мыкты деген бүгүнкү иш чарабызга дагы ушул USAIDтин ийгиликтүү аймак 2 долбоорунун алкагында ишке ашып жаткан иш чаралардан сиздерге мыкты деген тажрыйбаларды тандап алып сунуштап жатабыз. Программага токтоло кетсек, Ак Жар айылдык аймагы Нарын облусунун Атбышы районундагы өздөрүнүн бирдиктүү терезе системасы боюнча административ кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу боюнча тажрыйбасы менен бөлүшөт. Андан тышкары Арстанбап айыл аймагында катуу калдыктарды таштандылар чогултуу, ташып чыгаруу боюнча кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу боюнча Арстанбап жана Могол айыл өкмөттөрүнүн ортосунда кызмат көрсөтүүлөр боюнча айтып беришет тажрыйбаларын. Андан кийин Сары Колот айыл аймагын таза ичүүчү суу менен камсыз кылуу боюнча кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу боюнча ушу Сары Колот айыл өкмөтүнүн кызматкерлери өздөрүнүн тажрыйбалары менен сиздер менен бөлүшөт. Презентаторлар, сиздер ушул жердесиздерби? Табылды кызы Айжамал, Ак Жар айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы. Кошулдуңузбу? Айжамал? Сезим, вы здесь? Да, я ей звоню сейчас. Алло. Жоқ. Кирдип атат мен. Баштай бересизби? Урматтуу төрага, Арстанбап айылдык кеңештин төрагасы. Нургуля, биринчи видеороликти кое берип коесуздарбы? Хорошо. Булардын видеоролиги бар эле, анан биринчи видеороликти наглядно көрүп алып, анан кыскача угайлы иш чараларын. Азыр. Так.
Урматтуу Арстан Бапай айыл өкмөтүнүн өкүлү, сиз эми кыскача эмес, кененирээк деле айтып берсеңиз болот. Ушул долбоорду кантип баштадыңыздар, кайсыл көйгөйдү чечүү үчүн, кайсыл кызматты жакшырттыңыздар, элдин мындайча айтканда, орусча айтканда обратная связь да, элдин кандай мнениялары, ой пикирлери болуп атат ушул кызматты жакшыртуу боюнча? Арстан Бапай айыл өкмөтүндө кандай кыйынчылыктар болду ушул ишти ашырууда? Могул айыл өкмөтү менен кандай кызматташтыкты жүргүзүп атасыздар? Бул межмуниципальное сотрудничество болуп атат да, ушул боюнча дагы бул жаңы механизм деп атасак болот да, эки айыл өкмөтүнүн ортосундагы ушул катуу калдыктарды чыгаруу боюнча тажрыйба да, ушул боюнча айтып берсеңиз. Урматтуу онлайн конференция катышуучулары, биз Арстан Бапай айыл өкмөтү, Арстан Бапай айыл кеңеши жергиликтүү маанидеги маселелерин чечүү максатында, таштандыларды, мусорларды чыгаруу максатында коңшу Могол айыл өкмөтүнүн полигонунан пайдаланууну туура деп көрдүк. Себеп дегенде бизде Наш потенциал, наши компетенции, наши знания в определенных... Уважаемая Дия-4, пожалуйста, выключите микрофон, вы нам мешаете. Дия-4, это кто? Наши рекомендации администратор өзү өчүрүп койсо болбойбу? Телефон, микрофонду Нургуля, өчүрүп попробуйте выключить микрофоны, пожалуйста. Минуту. Биз коңшу айыл өкмөтү менен ошо ийгиликтүү аймак эки долбоорун колдоосу менен, юридикалык колдоосунун негизинде бир топ келишимдерге жетиштик. Себеп дегенде бизде Арстан Бапай айыл өкмөтүнүн Арстан Бапай айыл аймагында кар аябай көп жаагандыктан кышындасып өзүбүздүн полигондон пайдаланганга мүмкүнчүлүктөр жок болгон болчу. Андан сырткары биз бүгүнкү күндө Арстан Бапай айыл аймагындагы полигонду документтерин бүтүрүп, эми гана пайдаланууга жетишип келатабыз. Бир топ ведомстволор кол кое элек болчу. Трансформацияга бүгүнкү күндө документтер даярдалды 70 соток жерде. Ошондой болсо да биз коңшу айыл өкмөттүн таштанды чыгаруучу полигондон пайдаланганга муктаччылыгыбыз бар. Себеп дегенде азыр жогоруда айтып өттүк. Бизде айыл өкмөттүн территориясында кар аябай көп жаагандыктан ал жакка кышындас техникаларды чыкканга бир топ кыйынчылыктар жаралат. Биз кандайча жетиштик? Муниципалитеттер аралык кызматташтыкты ийгиликтүү аймак эки долбоорун юристтердин катышуусунда, ошолордун кийлигишүүсү менен юридикалык жол жоболорун көрсөтүп, келишимдерге, меморандумга жетиштик. Алар Могол айыл өкмөтү элдерди таза суу менен камсыз кылууда биз айыл өкмөт тарабынан аларга бир топ жардамдарды, бир топ колдоолорду суу тарабынан көмөк көрсөттүк. Ошонун немеси катары Могол айыл өкмөтүнүн полигонунан биз келишим негизинде полигондон пайдаланганга бүгүнкү күндө жетишип отурабыз. Буга элдердин көз карашы, элдердин мамилеси кандай? Элдер бүгүнкү күндө тазалык аябай биринчи очурунда керек болгондуктан элдерде туура эле кабыл алышты. Азыркы күндө биз айылдык кеңештин кароосуна киргизишти айыл өкмөттөр. Таштанды чыгаруу үчүн бааларды бекитип берүү боюнча. Биз кийинки кезектеги сессияларыбызда ошону дагы бир сыйга карап чыгабыз. Ага социалдык пакеттер, жеңилдиктер жана коммерциялык багыттагы бааларды бекитип бергенге аракет кылабыз. Азыркы күндө ушундай келишим негизинде эки айыл өкмөттөр арасындагы муниципалитеттер арасында кызматташтык менен иштеп жатабыз. Бизде Арстан Бапай айыл өкмөтүндө тазалык деген муниципалдык ишкана азыркы күндө түзүлдү. Юстициядан каттоодон өткөрүп, күбөлүктөрүн алдык, уставтарын айылдык кеңеш тарабынан бекиттик, анда юстициядан каттоодон өткөрдүк. Атайын техникаларга бүгүнкү күндө долбоорлор аркылуу, район облустук өнүктүрүү фонддору аркылуу азыркы күндө бир топ долбоорлор даярдалып атат. Биз погрузчик спецтехникасында облустук өнүктүрүү фонду аркылуу бүгүнкү күндө алдык.
азыркы күндө бир топ иштер алдыга жылы бир топ иштер даярдалып турат. Өкмөттүн аракеттери менен ушул элдердин коммуналдык кызматтарды туура түшүндүрүү менен, ошо бааларды белгилөө менен тазалыкты чыгарууну жолго коюуну биз да аракет кылып жатабыз. Энди кыскача ушул. Рахмат сизге. Менде мындай дагы суроо эмес, эми калуу да. Ушул эки айыл өкмөттүн ортосунда кызматташтык боюнча жана договор келишим кол коюлду да, туурабы? Ошол келишимге ылайык эки тараптын кандай обязанности, задачалары, ким кайсыл иш-чараларды өзүнүн мойнуна алды, эки тараптын кызматташтыгы ошо сүйлөшүүлөр аркылуу кандай бири-бириңиздерге кандай кызматтар көрсөтүлүп жатат. Мисалы бирөөнүн муниципалдык ишканасы түзүлсө, экинчиси алып келип ал жака мусорун эле төгүп жатабы деген сыяктуу да, же алардын полигонун сиздер пайдаланып жатасыздарбы? Ошол боюнча кыскача айта кетсеңиз, Сураныч. Кеп башынан болсун, түшүнүктүү болуш үчүн Могол айыл өкмөтү таза суу, элдерди таза суу менен камсыз кылуу проектинде сууну, булак суусун Арстан айыл аймагынан тартып өздөрүнө алып кетишти. Ошонун эки тараптуу келишимдин негизинде биз Арстан айыл аймагы Могол айыл өкмөтүнүн полигонундан, ошо мусор полигонундан пайдаланууну бүгүнкү күндө келишим менен жетиштик ошолорго. Полигон Могол айыл өкмөтүнүкү. Келишимдин негизинде Арстан айыл өкмөтү анын полигонун пайдаланып жатабыз. Рахмат. Урматтуу катышуучулар, Арстанбап айыл өкмөтүнүн ушул катуу калдыктарды чыгаруу, чогултуу боюнча кызмат көрсөтүүлөрүн жакшыртуу боюнча тажрыйбасына болсо суроолоруңуздар болсо берсеңиздер, Сураныч. Мүмкүн ой пикирлер, мүмкүн сиздерде дагы ушундай ойлор болуп жатат, муниципалдык аралык кызматташтыкты жакшыртуу боюнча, келишим негизинде иш алып баруу боюнча. Кимде кандай суроолор, ой пикирлер бар? Сураныч, берсеңиздер болот. Виго 1906, сиз колуңузду көтөрүпсүз, суроо берейин дедиңизби? Урматтуу коллегалар, суроолор болсо, ой пикирлер болсо, микрофондоруңуздарды жандырып алып берсеңиздер. Деги эле кимде кандай ушул көйгөйлөр болуп жатат, ушул катуу калдыктарды чыгаруу, ташуу кызматтарын көрсөтүү боюнча элге. Эгерде мүмкүн сиздерде да кандайдыр бир көйгөйлөр болсо, суроолорду берип, тактап, силер дагы ушул өзүңүздөрдө мүмкүнчүлүк жок болсо, мисалы үчүн полигон, же болбосо техника, же болбосо муниципалдык ишкана жок болсо, ушинтип сиздер да коңшу айыл өкмөттөр менен биргеликте кызматташып ушундай көйгөйлөрдү чечсеңиздер болот. Мына азыр сиздерге площадка түзүп берип жатабыз. Ушул жерден сурап, тактап, контактыларын алып, байланышып алсаңыздар болот. Суроолор, ой пикирлер, Сураныч, берсеңиздер болот. Урматтуу коллегалар, эгерде суроолор, ой пикирлер жок болсо, анда Нургуля экинчи айыл өкмөттүн презентациясын ача берсеңиз, Ак Жар айылдык аймагынын бирдиктүү терезе системасы боюнча административдик кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу тажрыйбасы боюнча. Презентатор Табылды кызы Айжамал ушул Ат Башы районундагы Ак Жар айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы. Маалымат катары, урматтуу коллегалар, жергиликтүү өз алынча башкаруу органдары, депутаттар отурасыздар, айыл өкмөт башчылары, кызматкерлер отурасыздар. Билесиздер, 2014 жылы мамлекеттик жана муниципалдык кызматтар жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Мына ошо мыйзамдын бирден бир талабы болуп, ушул жергиликтүү өз алынча башкаруу органдары өздөрү ушул кызматтарын
элге жакшы көрсөтүү максатында ушул мыйзамда жазылган бирден бир норма ушул бирдиктүү терезе борборлорун ачуу, элге ушул бир мындай ыңгайлуу шарттарды түзүп берип кызмат көрсөтүү боюнча талаптар бар ушул мыйзамда көрсөтүлгөн. Мына ошол мыйзамдын алкагында ушул USAIDтин ийгиликтүү аймак 2 долбоорунун көмөгү менен Ак Жар айылдык аймагы бирдиктүү терезе түзүштү. Мына ошол боюнча азыр өздөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшөт. Айжамал ушул жердесизби? Саламатсыздарбы? Ооба. Саламатсызбы? Азыр Нургүл биздин кызматкерибиз чыгарды сиздин презентацияңызды. Кыскача өзүңүз маалыматыңызды айтып, кантип баштадыңыздар ушул долбоорду, USAIDтин ийгиликтүү аймак 2 долбоорунан кандай көмөктөрдү алдыңыздар, кандай иш-чараларды өткөздүңүздөр, кандай документтерди кабыл алдыңыздар. Ошол боюнча кеңири маалымат берип койсоңуз суранычы. Саламатсыздарбы? Урматтуу бүгүнкү онлайн конференциянын катышуучулары. Менин атым Айжамал, Ак Жар айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы болуп иштейм. Учурда USAIDтин ийгиликтүү аймак 2 долбооруна биз 5 пилоттук айылдын бири болуп киргенбиз. Ошол кирген күндөн баштап бүгүнкү күнгө чейин жакшы жактарын көрдүк десек болот. Урматтуу катышуучулар, микрофондоруңуздарды өчүрүп койсоңуздар, сиздердин күлкүңүздөр, лишний звуктар, үндөрүңүздөр бул жака угулуп, презентаторго жана катышуучуларга өтө тоскоолдук жаратып жатасыздар. Сураныч кошулганда эле микрофондоруңуздарды өчүрүп, анан чатка кирип өзүңүздөрдү регистрация кылып койсоңуздар. Эгер бирөө сүйлөгүсү келсе, суроо бергиси келсе, кол көтөрүп койсоңуздар же чатка жазып койсоңуздар. Тартипти сактайлы, урматтуу катышуучулар, баарыңыздарда жумуш көп. Эртерээк иш-чарабызды өз максаттуу өткөзүп алайлы дагы, жыйынтыктайлы. Ошондуктан сураныч, тоскоолдук жаратпаңыздар. Тамчы айыл өкмөтү, пожалуйста, выключите. Рахмат. Бул USAIDтин ийгиликтүү аймак 2 долбооруна биздин айылга келгенден бери көптөгөн жакшы иштерди аткардык десек болот. Ошол эле муниципалдык ишканабыздын ишин жандандырууда, тарифтерди эсептөөдө жана суунун акыларын эсептөөдө көптөгөн жардамдарды алып келебиз бүгүнкү күндө. Андан сырткары айыл өкмөтүнүн кызматкерлерин, айылдык кеңештин депутаттарын жана коомдук уюмдун катышуучуларын окутуудан өткөзүп, аларды да ошо айыл ичиндеги болуп жаткан жумуштар боюнча кызыктар кылып, аларга дагы бир жоопкерчиликтин милдеттерди белгискенге көп аракеттерди жана жардамдарды берип келатышат. Бирдиктүү терезе бизге ишке киргенин себеби айылыбыз Ат Башы районунан алыс болбосо дагы, бирок ошол эле маалда, көпчүлүк маалда башка айылдардан келгенде айылдын тургундары менен кызмат алуусу кечирээк болуп калчу эле да. Ошол себептен райондук мамлекеттик администрациянын башчысы демилгеси жана USAIDтин колдоосу менен ушу айылыбыздагы Ак Жар айыл өкмөтүнө бирдиктүү терезе тутуму ачылды. Бул жерде меморандум иштелип чыгып, ошо 6 мекеменин ортосунда меморандумга кол коюлду. Бул архитектура башкармалыгы, кадастр башкармалыгы, социалдык фонд башкармалыгы жана социалдык өнүктүрүү башкармалыгы, анан айыл өкмөтү. Бул жерде иш алып барууда бир нече көптөгөн кыйынчылыктарга туш келдик. Ошол эле маалда көптөгөн жетишкендиктерге жетиштик десек болот. Себеби айыл анча деле алыс эмес, акча каражатын кандай төлөнүп калат, кайра районго барабызбы деген бир эки анча ойлор келгенде биз мындан тышкары банктарга дагы ошондой төлөм кабыл алуучу терминалдарын, банкоматтарын коюп берүүнү өтүнүп кайрылганбыз. Бул да колдоо таап, Кудайым буйрса ишке ашты десек болот. Бул жерде биздин айыл тургундары эмне кызмат көрөт? Ошол эле районго барганда бир кагазды алыш үчүн
ошол эле үй бүлө тууралуу же жашагандыгы тууралуу маалыматты алыш үчүн кайра айылга келет, бизден алат, кайра районго барат, дагы башка бир кагазы жетишпей калса кайра айылга келгенге туура калат. Биз ошону алдын алып, ошол ыңгайсыздыкты жоюу максатында биз ошо бирдиктүү терезени иштеп чыктык. Бул көбүнчөсүн ошо социалдык фонддо, социалдык башкармалыгында, коргоо башкармалыгында, кадастрда жана архитектурада көп колдонулат экен. Ошол себептен ушул 5 мекеменин ортосунда бул жерде администрация кошулду. 6 мекеменин ортосунда меморандум түзүлүп, кол коюлуп, азыркы убакта ийгиликтүү иштеп жатат десем болот. Бул жерде биринчиден айылыбыздын тургундарынын кезексиз тейлөнүүсү, юридикалык жардамдар алуусуна көп көмөк көргөзүүдө. Кудай буюрса, бул бирдиктүү терезе тутуму дагы биздин Ат Баш районунун башка айылдарына да ийгиликтүү ачылып, иш алып барат деген чоң үмүттөбүз. Бул жерде USAID-тын эң жакшы жери бизге ушу бирдиктүү терезенин жобосун иштеп чыкты. Иштеп чыгууга жардам берди. Кандай негизде иштеш керек, элдерди кандай кабыл алыш керек, бүт бардык нюанстарына чейин бардыгын иштеп чыгып, бизге сунуштап, өзүбүздүкүн кошуп, башка мекемелердикин да кошуп, бүгүнкү күндө азыркы убакта айына бир айда бир жолу ошол биздин айылдагы жуманын айдын экинчи жумасын 4-күнү күнү айыл тургундарын ошо жеринде кабыл алабыз. Бул жерде ошо социалдык фонд, социалдык өнүгүү башкармалыгы, кадастр жана архитектура башкармалыгы ошо айыл тургундарын жеринде кабыл алып, тиешелүү документтерин берип, тиешелүү документтер менен каржылап келишүүдө. Негизинен биздин айыл үчүн бул бир кадам алдыга жылуу санариптешүү десек туура болот. Бардык жакта багы убакытты мөөнөттөрүн кыскартуу менен көп жыйынтыктарга, жакшы жеңиштерге жетебиз деген оюбуз бар. Менде жалпы жонунан ушул, суроолоруңуздар болсо жооп берейин. Айжамал, чоң рахмат. Мен ойлойм, бул катышуучулар үчүн, көпчүлүгү үчүн бир жаңы тажрыйба да. Себеби бир топ айыл өкмөттөр, биз дагы билебиз, бир топ айыл өкмөттөр ушундай борборлорду ачып, иштетип, аракет кылышкан, ушул мыйзам кабыл алынгандан кийин. Кээ бирөөлөрүнүкү иштебей жабылып калды да, кээ бирөөлөрүнүкү бүгүнкү күнгө чейин жакшы иштеп атат да. Мен ойлойм, эгерде бардык тиешелүү иш кагаздары кабыл алынып, мамлекеттер аралык жанагындай меморандумдарды, келишимдерге кол коюп алып, алардын кызматкерлери да келип, сиздердин айыл өкмөттүн базасында консультация берип, тиешелүү кагаздарын, справкаларын берип, же болбосо маалыматтарын берип элге, бул өтө ыңгайлуу борбор деп ойлойм. Сизге бир мындай толуктоо иретинде да, ушу элдин отзывдары, мындайча айтканда, ой пикирлери кандай болуп атат, кандай кызматтарды тез алышып атат, кандай кызматтарга алууга көп кайрылып жатышат, ушундай бир статистикалык данныйлар барбы? Ой пикирлери, ыраазычылыктары мүмкүн. Айжамал, сизди укпай калдык, микрофонуңузду күйгүзүп аласызбы? Өтө эле жеңил болуп калды дешти, себеби буга чейин райондун борборуна барып, кезекте туруп, андан кийин тиешелүү кагаздарын алып келүү үчүн кайра убакыт талап кылынчу. Азыркы убакта болсо баарын жеринде чечип, жеринде багы кандай десем, маалыматтарды алууга чоң эле өбөлгө болду десек болот да. Анан элдин ою да жакшы, Кудай буюрса, келечекте бул муну менен эле чектелбей, мындан тышкары дагы көптөгөн долбоорлор болуп атат, ошолорду ишке ашырабыз деген чоң үмүтүбүз бар. Жакшы маалымат болду. Урматтар, суроолоруңуз, пикирлериңиздер болсо, толук сурагыңыздар келсе, кайрылсаң. Кимде суроо, ой пикир бар? Айнура, эки катышуучу кол көтөрдү эле. Нургүл, кимдер болду экен, мен көрбөй жатам. Бул Vivo 1906 деген бул башынан баштап көтөрүлүп турат. Мен суроо берсем жооп болгон жок.
Дагы ким кол көтөрдү кол экен? Урматтуу катышуучулар, дагы ким кол көтөрдү? Кимде суроо бар? Мен көрбөй жаттам кол көтөрүлгөндөрдү. Микрофонду жандырып алып сүйлөй берсеңиздер болот. Урматтуу катышуучулар, суроолор, ой пикирлер ушул бирдиктүү терезе түзүү боюнча мүмкүн сиздерде да кандайдыр бир башка формада ушундай бирдиктүү терезелер ачылып иштеп жатат. Же ачайын деген ойлоруңуздар бар. Эгерде ачайын деген ойлоруңуздар бар болсо, мына долбоордун алкагында айыл өкмөт Акжар ашты тиешелүү документтерин үлгү катары колдонууга, таанышуу үчүн колдонууга берсек болот. Сураныч, микрофондоруңуздар жандырып алып, суроолоруңуздар болсо, ой пикирлериңиздер болсо берсеңиздер. Урматтуу коллегалар, эч кимде суроо пикир, эч кандай ой пикир, суроолор жокпу? Анда менде катышуучуларга суроо. Кайсыл айыл өкмөттөрдө мына ушундай бирдиктүү терезелер түзүлүп иштеп жатат? Кандай кызматтарды көрсөтүп жатасыздар? Барбы ошондой тажрыйбалар? Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен Ак Суу районунан жергиликтүү кеңештин депутаты Кусейнова Октогүл Акиевна. Ошол айыл өкмөттүн жумушуна аралашканым быйылкы ошо былтыркы депутатка өткөнүмө байланыштуу сиздердин бүгүнкү конференцияңыздарга катышып жатам. Өзүмө көптөгөн үлгү тажрыйба алайын деп. Ошо бирдиктүү терезени түзгөн мага абдан жагып атат. Ошого канча убакыт кетти, кандай десем, кандай убакыт кетти, кимдердин Кандай иш чараларды, этаптарды басып өтүштү, ошону сурайын деп атат окшойсуз. Ошондой да, кайсы этаптар менен башталды, ошол боюнча бир аз информация берип койсо деп. Рахмат сизге. Айжамал, Сураныч сизден ушул орусча айтканда пошаговые действия да айыл өкмөтүнө ошону айтып берип коесузбу? Эмнеден баштадыңыздар? Элдердин потребностун изучать эттиңиздерби же кандай негизде ушул иш чара башталды жана эмненин негизинде ушул бирдиктүү терезени чечүүнү кабыл алдыңыздар? Анан кандай процедураларды жүргүзүп ушул бирдиктүү терезе ачылды? Ошол боюнча дагы кыскача маалымат берип коесузбу кошумча? Айжамал, кечиресиз, сиз ушул жердесизби? Презентатор ушул техникалык байланыштан улам чыгып кетти окшойт. Азыр биздин ассистенттер байланышып кайра киргизгенге аракет кылышат. Долбоордун координаторлору, өкүлдөрү бар болсо, ушул тажрыйба боюнча, процедуралар боюнча маалыматыңыздар болсо бөлүшүп коесуздарбы? Урматтуу коллегалар, ушул долбоордун кураторлору, координаторлору барбы группада катышуучулардын арасында? Урматтуу коллегалар, анда биз азыр иш чаранын аяктаганга чейин ушу презентаторду кайра кирүүсүн суранабыз, ушул суроолорго толук маалымат бериш үчүн. Же болбосо телефон аркылуу байланышып, сиздерге дагы маалымат алып бергенге аракет кылабыз. Дагы суроолор барбы? Же болбосо ой пикирлер, тажрыйба угуп эле койбой, мүмкүн сиздерде дагы ушундай тажрыйбалар бар. Башка коллегалар менен бөлүшө кетсеңиздер. Мирзаганы. Ушул бирдиктүү терезе боюнча. Угатабыз, сизди тажрыйбасын үлгү катары башка айыл өкмөттөргө да мындай сунуш кылып берсеңиздер, может анча-мынча тажрыйбада колдонуп, алар тажрыйбасында
бизге кереги тийип калабы деген ойда. Ошо калган өкмөттөргө да образец катары жөнөтүп койсоңуздар деген сураныч, эгер мүмкүн болсо. Рахмат, чоң рахмат. Бул тажрыйба мен сиздерге маалымат бере кетейин. Борбордук Азиядагы ушул жергиликтүү башкаруу академиясынын мыкты аймак порталы бар. Мына ушул мыкты тажрыйбалардын баардыгы ошол порталга жайгаштырабыз. Тиешелүү документтерин дагы тиркеп коебуз. Анан ушул 3 тажрыйбаны тең жайгаштыргандан кийин баардык тиешелүү документтер менен кошуп сиздерге Союз МСОнун группалары аркылуу өзүбүздөгү болгон байланыш булактары аркылуу баардыгыңыздарга таратып койгонго аракет кылабыз. Азыр бүгүнкү иш-чаранын презентациялары боюнча чатка мына биздин кызматкер бөлүштү. Презентацияны бүгүн ушул жерден скачать этип жүктөп алсаңыздар болот. Ал эми тажрыйбаны толук ссылкасын кайсыл жерден көчүрүп таанышып аласыздар, биз жакынкы күндөрү сиздер менен бөлүшөбүз. Урматтуу коллегалар, дагы ой пикирлер? Мына алдыңкы тажрыйба боюнча катуу калдыктарды ташуу, чыгаруу кызматын жакшыртуу боюнча, анан ушул бирдиктүү терезе системасы боюнча тажрыйбалар боюнча ой пикирлериңиздер болсо бөлүшсөңүздөр. Айнура. Да, угуп атабыз. Азыр ушул конференцияга долбоордун биринчи компонентинин координатору Бакыт Байсаков кошулуп жатат. Эгерде кошуп койсоңуздар, жанагы кызмат көрсөтүүнүн өзгөчөлүктөрү боюнча комментарий, оюн бөлүшөт да. Рахмат чоң, менин кайрылуумду көңүлгө алып, Бакыт байкен күтөбүз анда, азыр запрос кылса эле кошобуз. Эң сонун болмок, себеби дегенде билесиздер да, республика боюнча ушул мыйзамдын аткарылышы дагы өтө мындай жеткиликтүү деңгээлде болбой жатат. Өзгөчө ушул бирдиктүү терезелерди түзүү системасы да ишке алынып, колго алынып кетпей жатат да. Мына ошондуктан ушул ийгиликтүү аймак 2 долбоорунун ушундай жакшы тажрыйбаларын республика боюнча бөлүшүп, үлгү катары документтерин берип, консультацияларды берип жайылсак өтө жакшы болмок да. Академияда өз кезегинде аракет кылабыз бул бирдиктүү терезени мына жакын күндө офлайн форматта тажрыйба алмашууга, андан кийин да мүмкүн дагы башка бир формаларында ушул тажрыйбалар болсо дагы бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Айнура, кесиптешибиз кирди Бакыт Байсаков. Бакыт байке, сөз сизде анда. Бирдиктүү терезе боюнча же болбосо жанагы биринчи тажрыйба болсо дагы боюнча дагы катуу калдыктар чыгаруу, Арстанбап боюнча дагы маалыматыңыз болсо жалпысынан берип өтсөңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Менин атым Бакыт Байсаков. Эми бирдиктүү терезе боюнча айтып кетсем, ал жерде сиздер жанагы нарындагы болгон бирдиктүү терезе тууралуу сурап атасыңарбы же жалпы кандай бирдиктүү? Жок, ошо нарындагы Ак Жар айылдык аймагынын базасында түзүлгөн бирдиктүү терезе системасы боюнча. Бул өтө өзгөчө бирдиктүү терезе. Себеп дегенде бул жерде бул бирдиктүү терезеде кандай десем, эки кызмат көрсөтүүлөрүнүн түрү көрсөтүлөт элдерге. Бул деген муниципалдык кызмат көрсөтүүлөр, андан тышкары мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр. Мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр бул жерде соцзащита, соцфонд, госрегистр, архитектура жана райондук мамлекеттик администрациянын өкүлдөрү келип, бир айда бир жолу элге кызмат көрсөтүшөт. Консультация түрүндө, кээ бир мындай удаленно онлайн чечиле турган мүмкүн иш кагаздары бар. Ошолорду дагы элдерге удаленно ошол айыл жергесинде жасап берет. Кээ бир кызмат көрсөтүүлөргө мүмкүн база керек, ошондой кызмат көрсөтүүлөрдү Ак Жар айыл өкмөтүндө көрсөтө албайт. Ал үчүн сөзсүз жанагы мамлекеттик органдын официалдуу ишканасына барыш керек. Себеп дегенде сервер деген болот, ал деген ошол ишкана мекеменин
имаратында эле жайгашат да. Өзгөчөлүгү ушул да. Кыргызстанда жалпы почти бүт жагында эле жана классикалык түрдө бирдиктүү терезелер болот. Ар кандай справка, маалымат, кагазтарды, буйрук, мүмкүн маалымат алышат элдер. Аны деген эме бүт эле көпчүлүк айыл өкмөттө түзүлүп атат. Ал үчүн атайын деле кандай эми шарт керек, сөзсүз өзүнчө бир помещение керек, жанагындай адистерди милдеттендирип ошол жерге жайгаштырыш керек, ордун алып берип. Могу ак жардагыдай бирдиктүү терезе бул жерде райондук мамлекеттик администрация акимдин эмеси керек да, демилгеси. Себеп дегенде азыр ар бир мамлекеттик мекеменин өкүлүн кайсыл бир айылга алып бардырып кызмат көрсөтүргөн бул өтө оор да, барышпайт алар. Эгерде жергиликтүү мамлекет администрациянын акимдин өзүнүн ушундай демилгеси болсо, анда ушундай уюштурса болот ак жардагыдай. Бул жакта алардын акими өтө активдүү, мындай жанагындай башкача көз караштары өзгөчө, инициативный, элге кызмат кыла турган, ушундай элди көп жанагындай чыгымдарын кыскартканга, кызмат көрсөтүүлөр сапаттуу көрсөтүлсүн деген шарт түзүү максатында ошол мамлекеттик органдарды милдеттендирип ошол жака алып барып ай сайын отургузуп бир белгиленген күнү барып ошолор элге кызмат көрсөтөт да. Эң сонун уланта бериңиз. Суроолор болсо жооп берейин. Анан кандай дагы эмне маалымат керек ошол. Урматтуу катышуучулар, сиздерге дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Азыр мына айыл өкмөтү эле өзүнүн тажрыйбасын бөлүшпөстөн ошол айыл өкмөтүнө түздөн түз көмөк көрсөткөн. Ушул бирдиктүү терезе системасын түзүү боюнча түздөн түз консультация берип, ошолорду сопровождать этип колдоп, ушул тажрыйбаны ишке ашырган консультант долбоордун ушу экинчи компонентинин жетекчиси Бакыт Байсаков байланышта болуп атат. Эгерде жана дагы коллегалар суранып атты эле, документтер менен бөлүшсө болобу, биз дагы ишке ашырат элек деген сыяктуудай ой пикирлер айтылды эле. Сиздерге ушундай жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Суроолоруңуздар болсо берип алсаңыздар. Айнура, Айжамал деген катышуучубуз кол көтөрдү эле. Бирок унчукпай. Айжамал, сизди угуп атабыз. Бул Табылды кыз Айжамал го дейм, Акжар айыл. Ооба. Кечиресиздер, мен ушу бага берилген суроолорго мен жооп бере албай калдым да, себеби бизде интернет связьыбыз жакшы болбой жатат. Суроом деле жок. Бакыт байкеге чоң ыраазычылык гана билдире алам. Рахмат Айжамал сиздерге. Кечиресиз. Айжамал айым, жогоруда биз берген суроолорго мүмкүн болсо жооп берип койсоңуз абдан жакшы болот эле. Урматтуу катышуучулар, бул катышуучубуз биздин академиянын суранычы менен азыр эле кошулду. Эгерде суроолоруңуздарды оор болбосо кайра кайталап койсоңуздар, сураныч консультант азыр эле кошулду. Биз сурангандан кийин толук жооп бере алат. Сурооңузду кайра кайталап коесузбу, урматтуу депутат айым? Бирдиктүү терезеге киргенде багы өзүнүн астына ала шарттары болот эмеспи? Ошол шарттары боюнча бир аз маалымат берип койсо жакшы болот эле. Кандай кошулушту? Бизге дагы кызык, биз дагы өзүбүздүн ишибизди алга жылгызганга баягы тажрыйба алмасакпы деп ушул конференцияга катышып жатабыз да. Бул суроого мен биринчи жооп берсем, анан Бакыт байке толуктап койсо, биз
USAID-тын ийгиликтүү аймак 2 долбоорунун негизинде ошо пилоттук айыл болуп киргенбиз деп атпайбыз да. Баардыгы ошол жерде жоболорду, иш кагаздардын баарын ошо USAID-тын консультанттарынын негизинде ошолор менен чогуу иштеп чыкканбыз. Андан кийин айылдык кеңешине сунуштап, ошондой ачылсын, кайсыл жерде ачылат деп ошонун баарын тактап маалымат алып берип, андан кийин райондук деңгээлде мамлекеттик администрациясынын башчысына ошо USAID-тын өкүлдөрү тарабынан кайрылуу болуп, ошол жердеги кайсы мекеменин кандай десем кызматына айыл тургундары көбүрөөк муктаж болот деп ошол жерден кандай десем сортировать этилип, баардын ойлорун уккандан кийин анан меморандум иштелип чыккан. Ошол меморандумдун негизинде эле ошол меморандумга кол койгон ар бир айыл башкармалык мекеме азыркы маалда иш алып барууда. Эч кандай деле тоскоолдуктар болгон жок. Бул жерде ошо айыл өкмөтүнүн адистеринин эле инициативасы болот. Чоң рахмат эжеке. Сизге да абдан чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Урматтуу коллегалар, дагы суроолоруңуздар, ой пикирлериңиздер болсо күтөбүз. Дагы башка айыл өкмөттөрдө жана Бакыт байке айтып кетпеди, классикалык формасы деп. Мисалы үчүн бир топ айыл өкмөттөр биз дагы таанышканбыз, бирдиктүү терезе ачып, өздөрүнүн гана кызматтарын, муниципалдык кызматтарды көрсөтүп атат да. Мисалы үчүн налогторду деле төгөш, чогултушуп, ошол жерден справкалар деле беришип, мүмкүн ошондой дагы формалары иштеп жаткан болсо айыл өкмөттөрдө да, айылдык аймактарда сиздер мына ошол эле бирдиктүү терезеңиздерди ушул Акжар айылдык аймагында кылып, кененирээк кылып, элге дагы кошумча мамлекеттик кызматтарды дагы көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк түзсөңүздөр болот да. Ошондой айыл өкмөттөр барбы, жана классикалык формада бирдиктүү терезе ачып иштеп жаткан? Өзүңүздөрдүн эле справкаларды берип, же болбосо налогторду чогултуп, жыйындарды чогултуп дегендей. Урматтуу коллегалар, эгерде ой пикирлер, сунуштар бул тажрыйба боюнча аяктаган болсо, анда кийинки биздин Ош облусунун Кара Суу районунда Сары Колот айыл өкмөтүнүн жетекчиси, жанагы Үч көл суу ишканасынын кошула албай жатат тилекке каршы. Азыр долбоордун өкүлдөрү кирип, азыр ушул презентация боюнча, тажрыйба боюнча өздөрүнүн маалыматын бергени жатат, азыр кошулушат. Урматтуу коллегалар, кошулуңуздар болобу? Азыр Ош облусу боюнча жергиликтүү адисибиз, биздин долбоордун адиси Куштарбек Ташкулов кошулайын деп аракет кылып атат. Тиги карап койсоңуздар, эгерде суранып атса кошуп койсоңуздар. Карап турабыз, запрос келели. Ага чейин Айжамалга суроо берейин дедим элем. Акжар айыл өкмөтүнө. Акжар айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысына Айжамалга. Бериңиз. Урматтуу Айжамал, суроо берейин дедим элем сизге. Ушу бирдиктүү терезе кызмат көрсөтүүсүн жергиликтүү деңгээлде уюштургандан башка, ушу USAID-тин ийгиликтүү аймак 2 долбоорунун алкагындагы аткарылып жаткан иш-чаралардын негизинде дагы кандай техникалык жардамдарды алдыңыздар? Балким окутуулар болдубу, тренингтер болдубу, семинарлар болдубу, кандай кеп кеңештерди жана жардамдарды, маалыматтарды алдыңыздар? Урматтуу Бакыт, Айжамал дагы чыгып кетти окшойт, жана эле интернет связь начар болуп атат деди эле, мен уже көрбөй жатам Айжамалды. Куштарбек, сиз кошулдуңуз, мен көрүп атам, кошулдуңуз. Нургүл Сураныч, сизден Сары Колот айыл өкмөтүнүн презентациясын чыгарып коесузбу? Азыр долбоордун
жергиликтүү координатору Куштарбек аке бизге маалымат берет. Ушул тажрыйба кантип башталды, кантип ишке ашырылды, айыл өкмөтү тарабынан кандай документтер кабыл алынды, же болбосо чечимдер кабыл алынды. Ушул айыл аймагындагы таза ичүүчү суу менен камсыз кылуу боюнча, кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу боюнча. Куштарбек, сөз сизде. Кайра чыгып кетти окшойт катышуучубуз. Жаңы эле кошулду эле, көрүп аттым элем. Кошулуп жатканда азыр тиги выездде жүргөн. Азыр да кошулат болуш керек. Урматтуу коллегалар, анда бир аз күтө турайлы. Мына биздин кызматкерибиз экранга чыгарып койду бул тажрыйбанын презентациясын. Ушу Сары Колот айыл аймагында ичүүчү суу менен камсыздоо кызмат көрсөтүүлөрүн жакшыртуу. Бул тажрыйбада мен ойлойм сиздерге өтө пайдалуу болот. Себеби билебиз, Кыргызстанда баардык көпчүлүк айыл өкмөттөрдө мына ушу таза суу көйгөйү бүгүнкү күндө чечиле элек да. Эгерде мүмкүн сиздер да чечейин деп чече албай жатсаңыздар, же болбосо мыйзам алкагында эмес, башка бир жолдор менен ишке ашырылып калган болсо, ушул көйгөйдү кантип чечип, кызматты кантип жакшыртуу боюнча мына ушул Сары Колот айыл аймагынын базасында азыр сиздин тажрыйба менен бөлүшкөнгө аракет кылабыз. Азыр презентаторубуз кошулду. Кийинки слайдка жылы берсеңиздер. Кандай дейсиз? Кийинки слайдка жылдырсаңыздар. Нургуля, уже можете листать. Колотай токтолоюн үчүн төлөмдөрдүн чогулушун деңгээли төмөн болгон. Төлөгөндө эл кытында ачык булактардан сууну жакшы көйгөн. Ошондой эле дарыя жана каналдарда сууну пайдалануудагы тобокелдиктер жөнүндө чыккан. Кийинки слайд. Мен да үнүн жете албай койдум. Көйгөйлөрдү чечүүдөгү усулдар жана жолдор. Мына ошол айылдагы кадыр барктуу аксакалдарды, ошондой эле активисттерди ичүүчү суунун шарттарын, ошол жердеги көйгөйлөрдү айтуу менен маалыматтык таркатуу иштер болгон. Ошондой эле ушул таза сууга өтө төмөн болгондуктан айыл өкмөт тарабынан коомдук угууларды өткөрүп, түшүндүрүү иштери аркылуу элге жеткизүү жүзүндөгү суу пайдалануу үчүн төлөмдөрдү алуу жана суу эсептегичтерди орнотуу тажрыйбасы жайылтылып, Сиздер мүмкүн кыскача айтып бере аласыздар. Куштар акенин немеси связи өтө начар болуп атат окшойт, угулбай жатат да. Борбордук офисинде отурган координаторлор, мүмкүн сиздер кыскача маалымат бере аласыздарбы ушул тажрыйба? Связь жакшы болбой жатат, Куштар аке, сиздики биз үнүңүздү жакшы уга албай жатабыз.
Айнура, азыр Бакыт Байсаков кошулат. Не слышно его, связи нет. Бакыт байке хотя бы мындай үстүртөдөн жалпы маалымат берип кетсе, биз бул Айнура, сейчас практиканы подключится Бакыт Байсаков. биз эмки Он онлайнга уже подключился. рахмат. Биз бул практиканы, бул өтө жакшы практика, эмки онлайнга дагы бир кошуп ушул презентатордун өзүн жакшы интернет связь жерден чыкканга суранабыз. Азыр ушу үстүртөдөн болсо дагы жалпы ушу борбордук офистен кандай көмөктөр көрсөтүлдү, консультациялар берилди, мүмкүн окутуулар өткөзүлдү, маалымат берип койсоңуздар. Бакыт, сизди угуп атабыз. Маттуу коллегалар, Бакыт байке, сиз кошула албай калдыңызбы? Угулбай жатат, ооба, сиздер угулган жоксуздар. Азыр угулуп атабы? Угулуп атат, өтө мындай жай алыстан угулуп атат. Жана жакшы угулган аябай. Азыр алыстан угулуп атат. Убери микрофон. Угулуп атат, дагы сүйлөп көрүңүзчү. Угулуп атабы? Эми мына жакшы угулуп атат. Эми бул жерде кичине кесиптештер бар да, аларга мешать этпей. Наушник деп аткам, эмеси начар окшойт. Микрофончу. Сары Колотто биздин долбоордун өкүлдөрү ушул Куштарбек Ташкулов акебиз бир нече жана жолугушууларды өткөзүп, фокус топторду өткөзүп, ал жерде көйгөйлүү болуп, ичүүчү суу менен элди камсыз кылуу маселеси көйгөйлүү болуп аныкталып чыккан. Анан эң негизгиси бул дегени каражат жетишпестик болуптур да. Анан биздин долбоордун алкагында биз жанагы приоритеттүү болуп тандалган кызмат көрсөтүүлөрдүн баарына экономикалык жактан туруктуу кылып уюштурганга аракет кылып жардам беребиз биздин пилоттук айыл өкмөттөргө. Анан ошол жерден ушул таза суу жеткирип берүүчүнүн жана Сары Колотто болгон тарифин изилдеп чыккандан кийин бюджеттин караганда ошол болгон тарифи, ошол тарифтен чогулган акчасы керектүү жана бүт чыгымдарды камсыз кылбайт экен да. Анан ошондон кийин бир тренингдер болгон, ошол тренингден катышуучулар кантип эсептеш керек тарифтерди үйрөнүшкөн. Ошол тренингдин жыйынтыгынан кийин биздин жана Куштарбек Ташкулов байкебиздин жардамы менен алар чогуу ошол жумушчу топ тарифти жаңыдан иштеп чыгышкан. Жана бүт чыгымдарды эске алыпчы, ал жерде амортизация, зарплата, ар кандай эми бүт керектүү ремонтко ошолнун жыйынтыгында жаңы тариф иштелип, ошол тарифти кийин эл менен
коомдук угууларды өткөрүп, элдер менен талкуулап, элге жанагындай презентация кылып, жөн эле эмес, көпчүлүк айыл өкмөттү тариф жетишпегенде, тариф деген 30 сом болсо, келгиле 40 сом же 50 сом кылып көтөрүп коебуз деп чечим кабыл алып коюшат да. Анан эл нааразы болуп, көп учурда колдобой коюшат да. Бул жерден биз жанагындай проекттер менен презентация кылдык элдерге. Бүт көрсөтүп, кайсы бир тыйынына чейин, кайсы акча, топтолгон акча кандай чыгымдарга, тармактарга кетет. Ремонтуна баланча сом, айлыгы баланча сом, соцфонд, налог, бүт баарын ачык көрсөткөндө элдер туура кабыл алышып, колдоп беришкен да. Ошол элдер колдогондон кийин протокол негизинде Сарык Колот айылдык кеңеши алар да колдоп берип, ошол тарифти жаңы токтом чыгарып, жаңы тариф бекитип беришкен. Ошол тариф, жаңы тарифтин негизинде иштеп баштагандан кийин уже түшкөн каражаттар көбөйүп, айыл өкмөттүн жанагындай ремонт иштерине кыла турган мүмкүнчүлүктөрү жогорулады. Соответственно, жанагы көрсөткөн кызматтын да сапаты жогорулады. Көп учурда ушу Сарык Колотто башка айыл өкмөттөрдө дагы тариф көтөрүлгөндө мүмкүн эми жаңы насосторду алышат, же водомер коюшат. Эми айыл өкмөт ушул поставщик өзү чечет, кандай эми жакшыраак билишет да, кайсы багыттар алсыз жактары бар. Ошол алсыз жактардын проблемаларын чечкенде жанагы таза суу бул Сарык Колот боюнча азыр кандай эмелери болду, Куштарбек аке билет болуш керек жакшыраакчы деталдарын. Суунун эмеси бериле турган мөөнөтү жогорулады болуш керек. Куштарбек аке, сиз толуктап коесузбу? Негизи бул Нарында, Көлдө эгерде мурунку эски тариф менен бир 10 саат суу берилсе элге, себеп дегенде электр энергияга жетишпейт, суу толтурганга ошол суу бере турган мөөнөтү азаят. Жанагындай каражат, финансылык каражат көбөйгөндө насостун иштеген мөөнөттөрү көбөйүп, жанагындай суу бере турган убактысы да көбөйөт да. Элдер уже 5-6 саат албай, там 10-12 саат алып калышат суткасыначы саат. Ошол себептен кызмат көрсөтүүнүн сапаты жогорулайт, элге ыңгайлуураак болот. Жанагындай суу берүү мөөнөттөрү, чектөөлөрү кичине көбөйөт да. Ошол анан эгерде бул жерде эми андай убактысы жөнүндө жазылбайт, просто бюджет кирешелери көбөйүптүр. Кирешелер көбөйсө, бул деген ушул Сарык Колоттун суу жеткирип берүүчүнүн жанагындай тейлөө мүмкүнчүлүктөрү жогорулады. Жанагындай ремонт иштерге кетире турган чыгымдары, жаңы суу түтүктөрүн алганга мүмкүнчүлүктөрү жогорулады. Көп учурда элдер ойлойт, эгерде тариф көбүрөөк төлөсөк, булар айлык алып алышат депчи. Андай эмес да. Айлык деген атайын же айыл өкмөттүн буйругу менен, же ошол суу СОПВнын жанагындай общий кошмо кандай общий собраниясынан чечилет. Алар ал бекилген айлыктан көп ала алышпайт. Ошол көп чогулган акча каражат ошол суу системаны жакшыртуу максатта колдонулат да. Эгерде ушу элдерге жакшы шарт түзөбүз десек, биринчи
биринчи карай турган маселе бул деген экономикалык туруктуу улук жакка көңүл буруш керек да. Эгерде экономикалык туруктуу болсо, анда кызмат көрсөтүүнүн сапаты да сапаттуу болот, жогору болот. Анан экинчиден жалаң эле тарифти жанагындай экономикалык туруктуу тариф бекитип койсо дагы бүт маселе чечилбейт. Экинчи жагы бар. Элдер убагында төлөшпөйт акчаны. Көп 70-80% деген эл төлөгөн бул жогору көрсөткүч деп эсептелет. Көп учурда 50-60% эле төлөшөт. Бирок тарифти эсептегенде ошол суу жеткирип берүүчүлөр, СОПВлар, СККБ дейт кыргызча, мүмкүн муниципалдык ишкана барбы, алар деген что тарифтен түшкөн каражат толугу менен 100% түшөт деп эсептелет да бүт чыгымдар. Ошондо мындай болот да, эгерде жарымы төлөсө, ошол СОПВнын кызматкерлери биринчиси очередь салыктарды төлөшөт, соцфонд төлөшөт, электроэнергия кеткен чыгымдарды төлөшөт. Анан өзүлөрү айлык албай калышат, же жанагындай ремонтко акча жетпей калат да. Ошол себептен айыл өкмөт тараптан кандайдыр бир түшүнүктүү иштери жүргүзүлүш керек, чечим кабыл алыныш керек. Азыр бузуулар кодексинде киргизилбедиби? Эгерде жанагындай мыйзамсыз кошулса же жанагындай сууну мыйзамсыз чараларга үнөмсүз колдонсо, полияларын, огороддорун сугарып, конечно, элге жетпейт. Ошондойлорго чара көрүш керек, штраф салыш керек. Ошондо суу элге толугу менен жетет да. Колдон келсе суу водомерлерди коюш керек. Көп мындай көп практикада болот да, айыл өкмөттө суу баарына жетпейт. Ылдый жакта жайгашкан эл суу ичет, жогору жакта жашаган элдерге суу жетпейт, көтөрүлбөйт. Суунун көлөмү жетпейт. Водомер коюп чыкканда элдер үнөмдү пайдаланып баштаганда ошондо толугу менен жетип, еще артып калган учурлар көп да, суунун резервуардагы эмесичи, көлөмү. Ошондой ошол эки маселени биринчи очередь чечиш керек да, суунун туруктуу тариф кабыл алып, экинчиси элди төлөй турган эме жана убагында төлөй турган элдин көрсөткүчүн жогорулатыш керек да. Ошол. Дагы суроолор барбы? Урматтуу катышуучулар. Урматтуу катышуучулар, суроолоруңуздар болсо консультанттарга берип, тактап алсаңыздар. Ушул ичүүчү суу, таза ичүүчү суу менен камсыз кылуу боюнча кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу боюнча суроолоруңуздар. Мүмкүн сиздердин айыл аймакта дагы ушундай иштер жасалбай, эл төлөбөй, же болбосо дагы бир туруктуулугу жок болуп атса кызматтардын, консультанттарга байланышып азыр сурап алсаңыздар. Бизде дагы бир маалымат катары айтып кетейин дегем. Бизде ушул биз иштешкен 4 облуста жанагындай НПО консультанттарыбыз бар, биздин жергиликтүү дагы кызматкерлерибиз бар. Ошол консультанттар аркылуу эгерде окутуулар керек болсо, жанагындай консультация керек болсо, ошолорго кайрылсаңыздар болот. Эми окутууларга Айнура кайрылыш керек деп ойлойм. Бирок консультация керек болсо, ушу биздин жергиликтүү адистерибизге же болбосо ошол консультант, НПО консультанттарга кайрылсаңыздар болот да. Маалыматка жанагындай кеп кеңеш керек болсо.
Рахмат, урматтуу Бакыт, сиздин толуктоолоруңуздарга. Мен ойлойм өтө жеткиликтүү маалымат бере алдыңыз. Себеби дегенде бардык эле айыл өкмөттөрдө мына муниципалдык ишкана болобу, ушул таза суу боюнча СОПВ болобу, көпчүлүгүнүн кызматтары мындайча айтканда жеткиликтүү деңгээлде эмес, мындай сапаттуу эмес деп койсок болот. Элдин нааразычылыгы көп ушул жактан. Анын бардыгы ошо эл менен ушул СОПВлардын же болбосо муниципалдык ишканалардын ортосунда жанагы түшүндүрүү иштери жүргүзүлбөй келгендигин айынан, анан туура эмес бюджет түзүлүп, ошол бюджет прозрачно эл менен макулдашып, жана антип талкууланбагандыгынын негизинен да жанагы биз төлөсөк жеп коюшат деген сыяктуу бир мындай караңгыраак түшүнүктөр жок эмес. Мындай практикада өтө көп республика боюнча. Мына ошону ушу USAID-тин ийгиликтүү аймак 2 долбоорунун алкагында айрым айыл өкмөттөр ушу пилотко кирген элге маалыматты жеткиликтүү жеткизип, бюджетин ачык көрсөтүп, бардык эсептердин бардыгын, андан кийин ошо элдин өзү макул болуп, ошонун бардыгын катышып, талкуулагандан кийин өздөрү макул болуп, тарифтерин көтөрүп, төлөп башташып атат да. Башка айыл өкмөттөрдө сиздерде дагы ой пикирлер барбы? Ушул таза ичүүчү суу менен камсыз кылуу кызматтарды жакшыртуу боюнча кандай көйгөйлөр, же болбосо жакшы тажрыйбалар, бизде дагы ушундай иш-чара бар деген сунуш пикирлер болсо, же суроолор болсо, сураныч бере бериңиздер. Саламатсызбы Бакыт байке? Биздин айыл өкмөттө дагы 2021 жылы ошол таза суу киргизилген. Бизде кыш эрте түшкөндүккө байланыштуу былтыр башын баштап мына азыркы убакта биз ошо таза сууну киргизип иштери аяктап жатат. Анан негизги көйгөй ушул сиздер айткандай бияка ЖКО түзүлүш керек болуп жатат да. Ошо ЖКОнун артында илгери ЖКО иштечү да, ошо ЖКОнун артында мисалы үчүн баягы сууга өзүнчө акча, мусорго өзүнчө акча дегенде төлөнчү да. Анан баягы көп жыл убакытта биз баягы сууга да акча төлөбөй, мусорго да акча төлөбөй ушул айыл ушундайга көнүп калганбыз да. Эми болсо ошо ЖКОну түзүү баягы милдети турат да. Сиздер ушул жагын кандай тажрыйба менен кандай түздүңүздөр? Анан жанагы бул жерде атайын бир адам иштеш керек, сиз айткандай ага дагы зарплата төлөнүш керек дегендейчи. Ошол жагын жанагы элдер менен дагы чогуу ишке ашырдык деп жатасыздар да. Ушул дагы бизге мындай көйгөй жаратып жатат азыркы убакта. Анан биз кандай жолдор менен дагы чечсек болот деген бир ойлор пайда болуп атат да. Рахмат сурооңузга. Эми ооба илгери ЖКОлор бар болчу. Туура айтасыздар, ошолор акчаларды чогултуп, анан бүт жанагындай коммуналдык услугаларга бир чогултчу да. Бирок азыр биз башка эмеге өтпөдүкпү? Азыр бүт поставщиктер менчик болуп кетти. Суунуку отдельно, светтики отдельно, мусордуку отдельно. Анан эгерде сиздер ЖКО ачсаңыз, ал деген бир ортомчу болуп калат, посредник. Анын айлыгын төлөш керек, анын бүт жанагы чыгымдарын, каражаттарын төлөш керек, камсыз кылыш керек. Ошонун баары жана тарифке кирет. И соответственно тариф дагы жогорулайт да. Просто ар бир поставщик менен өзүнчө келишим түзүп атышпайбы? Азыр сиз айткандай ЖКОлордун ордуна кондоминиумдар пайда болду, көп кабаттуу үйлөр болсо. Алар ошол үйдүн жанагы алар уже чогултпай калды, свет, тиги буларына, бирок үйдүн обслуживаниясына, крышаны ремонтко, лифт, подъезд тазалаганга, двор, кором тазалаганга акча чогултушат да. Ошол ЖКОнун ролун азыр кондоминиумдарга өтүп кетти. Бирок жана сиз айткандай ЖКОлор бар, атын унутуп калдым. Кандай эле доверительное управление деп коет. Доверительное управление.
андай дагы Бишкекте бар, бирок алар эми алардын кандай десем жашоо мөөнөтү уже аяктап келатат да, жок болуп калат аз күндөчү. Кондоминиумдар калат болуш керек, калышы мүмкүн. ЖКОлордун баары жоголот да. Анан кайрадан сизге ЖКО түскөн бул эми лишний эме расход да. Анан эл дагы колдобой коюшу мүмкүн да. Анан бул сиздердин жана бекитилген тарифтер деп бул жерге көрсөткүчтөрдү көрсөттүңүздөр го. Мен ушул жерге мындай көп түшүнүк ала албай калдым да, кандай эмне тариф, могу жерде грек, Рим күрөшү боюнча ийримге катышууга дагы катышкан бир бала үчүн тариф деп да киргизиптесиңер. Ушул боюнча кичине кененирээк маалымат берип койсоңуз. Эми алар боюнча кенен маалыматты бергенге ушундай азыркы жолугушууда встречада бере албайм. Себеп дегенде таза суунун тарифи башкача эсептелет, мусордуку башкача, спорттуку башкача, күзөктүкү башкача. Ар бир ушул тармактын эме бир тарифтерин эсептөө методдору кичине өзгөчөлүнөт да. Аны деген бир күн атайын тренинг өтүш керек да. Мен айткан себебим что экономикалык туруктуу тариф деген бул деген бүт чыгымдарды эске алыш керек. Жанагындай. Да, сиз менен кандай байланышып, анан ушул боюнча кандай маалымат ала алсак болот да? Ушул Айнура айым менен Бакыт Айткулов аркылуу алсаңыздар болот. Эме же түзмө түз мен керекминби? Эгер өзүңүз деле бир убактыңызды бөлөм десеңиз, сиз менен деле сүйлөшүүгө мүмкүн. Каяктан болосуз? Мен Ысык көл облусу Аксы району. Ысык көл облусу Аксы районунда бизде Руслан Досалиев деген жигит бар да, иштейт. Биздин долбоордун өкүлүбүз. Ал ошол өзү Караколдо жашайт. Почти сиздин жаныңызда экен. Ушул жигиттин телефонун ушул встреча бүткөндө же телефон менен байланышып. Азыр эле чатка жазып кое аласызбы, Бакыт байке? Чаттан элдер алып алсын, Ысык көлдөгү ошо Руслан акенин эмесин, данныйларын, телефон номерин. Урматтуу коллегалар, маалымат катары бул долбоор 4 региондо иштейт: Ысык көл, Жалал Абад, Базар Коргон, Ат башы. 4 региондо 4 консультанттары, регионалдык координаторлору, консультанттар иштейт. Ушул тарифтерди эсептөө боюнча, кызматтарды жакшыртуу боюнча, коммерциялык мүнөздөгү мындай муниципалдык кызматтарды жакшыртуу боюнча ушул пилоттук айыл өкмөттөрдө ар бир региондо 5 пилоттук айыл өкмөттөргө консультация беришет. Андан тышкары биз регионалдык иш-чараларда макулдашканбыз. Эгерде ошол региондордогу башка айыл аймактар дагы эгерде кайрылышса, консультация бере алабыз дешкен да. Ошондуктан сураныч, Бакыт байке, азыр неме чатка жазып койсоңуздар, Руслан көлдөгү координатордун телефон номерлерин. Андан кийин урматтуу катышуучулар, Бакыт байке да айта кетти, консультанттардын консультацияларынан пайдаланасыздар деп. Бүгүнкү күндө ушул долбоордун алкагында академия биз региондордогу консультанттарды окутуп, алардын иштерин координация кылып жатабыз. Эгерде айыл өкмөттөрү консультациялык кызматтарды сатып алабыз, кызматтарды жакшыртуу деген планыңыздар болсо, биз жакынкы күндөрү анонсторду таратабыз. Кайсыл региондо кандай консультанттар бар, кандай телефон номерлери жана башка байланыш булактарынын баардыгын жазып, анонсторду таратабыз. Эгерде ошол айыл өкмөттөрү ушундай тарифтерди иштеп чыгуу боюнча же коомдук бюджеттик угууларды өткөзүү боюнча же ушул кызматтарды жакшыртуу боюнча кандайдыр бир консультациялар керек болсо, ошол биздин сеттин консультанттарынын кызматынан пайдалансаңыздар болот. Бул жергиликтүү бюджеттин эсебинен болот. Өтө деле көп сумманы талап кылбайт. Эгерде ошо портал аркылуу ошондой кызматтарды сатып ала турган болсоңуз
болсоңуздар ошондой мүмкүнчүлүктү сиздерге түзүп жатабыз. Жакынкы күндөрү буюрса ошол контактный телефондору менен баардык консультанттардын, НПОлордун данныйларын сиздерге жайылтабыз. Айнура, мен чатка жазайын десем, менде чат отключен дейт, жаза албай атам. Кандай кылайын? Айтып берсем жазып коесузбу? Сиз айтып койсоңуз, мен жазайын анда. Руслан Досалиев 772 153 947. Руслан Досалиев. Чоң Урматтуу коллегалар, чатка дагы жазып койдум. Сураныч чаттан карап, аты жөнүн, телефон номерин жазып алсаңыздар болот. Бул Ысык Көл регионундагы айыл өкмөттөр, айылдык кеңештер үчүн консультация бере алат бул координатор. Урматтуу коллегалар, жаңы эленки тажрыйба боюнча таза ичүүчү суу менен камсыз кылуу кызматын жакшыртуу боюнча дагы суроолор, ой пикирлериңиздер барбы? Рахмат. Урматтуу коллегалар, эгерде башка суроолор, ой пикирлер жок боло турган болсо, биз иш-чарабызды анда жыйынтыктай берели. Бул иш-чара бүткөндөн кийин дагы эгерде кандайдыр бир суроолоруңуздар жаралып кала турган болсо, биз менен байланыш керек болуп калса, маалыматтар же болбосо материалдар керек болуп калса, бизге байланышсаңыздар болот. Менин данныйларымды билесиздер, Союз МСУнун группаларына ушул ссылканы мен жайылтып жатам. Жана башка биздин кызматкерлер дагы өзүбүздүн ички булактар аркылуу жайылтып жатат. Мына ошол эле контактный номерлерге байланышып, бизге суроолорду, сунуш пикирлерди берсеңиздер, биз эске алганга аракет кылабыз. Өнөктөштөрүбүзгө дагы ушул ийгиликтүү аймак 2 долбоорунун координаторлоруна Бакыт Байсаков, Бакыт Айткуловторго, Куштар Аке, ушул регионалдык консультанттарына да өтө чоң ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн мына форс-мажордон чогуу биргеликте чыктык. Тилекке каршы онлайн иш-чаранын ушундай техникалык мүчүлүштүктөрү бар экен. Презентаторлорубуз кээде байланыша албай калат, кээде байланышса дагы жана связь начар болот дагы, биз менен жакшы толук кандуу байланыш түзүлүп, ушу маалымат бере албай калып жатышат. Бирок кырдаалга байланыштуу мына биздин бүгүнкү централдык офисте отурган ушул долбоордун консультанттары сиздер менен байланышып, кененирээк презентаторлордон дагы тышкары кененирээк маалымат бере алды деп ойлойбуз. Эгерде башка сунуш пикирлер, ойлор жок болсо, иш-чарабызды аяктай берели. Академия ушул бардык катышуучуларга өтө терең ыраазычылык билдирет. Андан тышкары дагы ушул айыл аймактарда, айылдык кеңештерде, ушул жергиликтүү деңгээлдеги маселелерди чечүү, муниципалдык кызматтарды жакшыртуу боюнча мыкты тажрыйбалар болсо, сураныч биз менен байланышып бөлүшсөңүздөр, сиздерди дагы тажрыйбаларды дагы ушул мыкты аймак порталына жайгаштырып, республика боюнча ушундай онлайн, офлайн тажрыйба алмашуу иш-чараларыбызга катыштырып, сиздердин тажрыйбаны дагы жайылтканга биз даярбыз академия. Барыңыздарга рахмат, катышканыңыздар үчүн. Активдүү катышуучуларга өзүнчө рахмат айткым келет. Бүгүнкү биздин иш-чараны мындан ары да ачып, тереңирээк түшүнүүгө сиздердин суроолоруңуздар аркылуу мүмкүнчүлүк түзүлдү деп мен ойлойм. Саламатта болуңуздар, баарыңыздарга чоң рахмат. Сиздерге дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Саламатта болуңуз. Саламатта калыңыздар, чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.